саясий партиялар атаандаштарынын ар бир кадамын көзөмөлгө алууда. Жалал Абад шаардык кеңешинин аттанган Өнүгүү Прогресс, Ата Мекен жана Ата Журт партиялары Социал-демократтар партиясынын шайлоо мыйзамдарын одоно бузганын аныктап, аймактык шайлоо комиссиясына кайрылган. Аймактык шайлоо комиссиясы чукул жыйын өткөрүп, чын эле социал-демократтар талапкерлердин тизмесин түзүүдө кезек сактабагандыгын жана 5 талапкердин тийиштүү документи жок экендигин аныктаган. Ушундай эле кемчилдик Ата Жуп жана Улуу Кыргызстан партияларында да болгон. Борбордук шайлоо комиссиясы Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясынын төрайымын кызматтан бошотуп, партияларга тизмени оңдоп чыгууга мүмкүнчүлүк берди. Жергиликтүү кеңештин шайлоо мыйзамынын 49-беренесинин 7-бөлүгүн КСДП партиясы одоно бузган. Анда партиянын талаптарына ылайык түзүлгөн талапкердин тизмесинин 70% эркек, 30% аял же болбосо тескерисинче болууга тийиш эле. Ал эми аталган партия 85 талапкерди каттоого алган болсо, анын 73% эркектер, 27% гана аялдар түзгөн. Бул партияда мыйзам бузуу бул эле эмес, тизменин кезектүүлүгү да бузулган. Катталган талапкердин ар үчүнчүсү аял же эркек болушу көрсөтүлгөн. Ал эми КСДП партиясы 48 талапкерден кийин бул жагдайда мыйзам бузуулар менен коштолгон. Биз мисал сизге түшүндүрүп коёюн. Булар сиздер 3 күндүк суроолор күтүп атат, туурабы? Биз биринчи берген талабыбыз боюнча. Ал талапта биз айтып атабыз. Биз бир гана вопросту көрсөтүп атабыз. Ошол биз койгон баягы партиянын тизмесин карап каттоо боюнча чечимдерди жокко чыгаруу боюнча маселени эле койдук биз. Ал боюнча 3 күн суроо күтүп атабыз, силер дагы берилесиңер. Бүгүн барбы? Утурабыз. Ошол биз койгон талапка тиешелүү маселе мынул. Бул адил эмес. Бул адил эмес. Ошого тиешелүү маселе болот. Эгер биз башка арыз менен барсак, мисалы үчүн башка партия тууралуу, же болбосо сиздердин ишиңиздер тууралуу болсо, анда үчүн пожалуйста, карай бериңиз. А эмне кетесиң? Бири тартасың, механизм тартасың. Жыйынга чогулуу оңойго турган жок. Пикир келишпестиктер АШКнын мүчөлөрүн ар тарапка алып барып сүйлөшүү, жыйын болбойт деп таркатып жиберүүлөр орун алды. Андан да бул жагдайга жергиликтүү бийлик ал тургай УКМКнын Жалал Абад областында жетекчиси кошо көз салды. Түшкү саат 3'te башталган жыйын түнкү саат 22:00 чейин улантылды. КСДП партиясынан жергиликтүү кеңешке депутаттыкка талапкерлерди көрсөтүүдөгү тизмесин текшерүүдө, шайлоо жөнүндөгү мыйзамдын талаптары сакталбастан катачылыктарга жол бергенин, АШКнын мүчөлөрүнө КСДП партиясы тарабынан түзүлгөн талапкерлердин тизмесин төрайым текшертирбей койгонун моюнга алынды. Жыйынтыгында Жалал Абаддагы КСДП партиясынын тизмеси жокко чыгарылды жана Жалал Абад шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын чечими БШКга жөнөтүлдү. Боршайком чечимдин мыйзамдуулугу боюнча өз баасын берери күтүлүүдө. Шаардык кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдын 53-беренесинде жазылып турат. Бул жерде гендердик теңчилик деп. Аялдардын пайызы 30%ды түзүш керек да. А бул жерде булардыкы бузулган. Ошондо 27% аялдар болуп атат. 73% ошол бир жынысы эркектердин тизмеси болуп атат. А бул жерде конкреттүү түрдө мыйзам бузулган. Ошол себептүү биз БШКга кайрылганбыз. Ушул мыйзам бузулган фактыны териштирип чара көрүп бериңиздер деп. Кечээ күнү түштөн кийин борбордук шайлоо комиссиясы да жыйын куруп, социал-демократтардын кетирген кемчиликтерин карап чыгып, жыйынтыгында Жалал Абад шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрайымын төрайымдыктан четтетүү сунушун берди. Ал билдирүү АКПресс маалымат сайтына жарыяланды. Аймактык шайлоо комиссиясы менен БШКнын чечими талаш жаратты. Бүгүн интервью алган аймактык шайлоо комиссиясына барганыбызда төрайым кечээ күнкү жыйынды таанып, бардыгын жалган деп өзү тууралуу маалыматтан кабардар эмес экенин айтты. Кыскача айтып койбойсуң да? Мен айтпайм. Жок, кече силер мени эмнеге тартып туруп атасыңар? Мен кече биз сизге сунуш менен келдик деп айтты. А жок, андай сунуш келген жок. БШКга жөнөтүлдү. Бирде мындай катачылык кетти дегендер нерсе жок. Болгону гана жанакы партиядан келген документтин бирөөсү регистрация болбой калды деп эме болду. А эгерде катачылык кеткен болсо мен өз моюн алам деп беда болду. Анак алуу тууралуу мындай маселе коюлган жок. 2-декабрь күнү кечинде аталган 3 партия КСДПнын тизмесине кирген талапкерлердин 5-өөнүн такыр тиешелүү документи жок экенин, жада калса жашаган жерлери анык эмес экени тууралуу 3-үнчү кайрылуусун жолдошту. Бүгүн болсо АКПресс маалымат агенттигинде аялдарды колдоо максатында шайлоолордо гендердик теңдиктин сакталышын талап кылган маалымат жыйыны өттү.
Бизге жеткен маалыматтарга таянсак, аймактык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүн кече кечинде чыгарган чечимдери үчүн ар кандай кысымдарды көрсөтүп, иштен кетүүсүн талап кылып, арыз жаздырууга аракеттер жасалып жатканы айтылууда. Белгилей кетсек, аймактык шайлоо комиссиясынын айыптары аныкталса, партия шайлоодон четтетилерин борбордук шайлоо комиссиясы билдирген. Жалал-Абад шаардык кеңешине катышып жаткан СДПК партиясы шайлоо мыйзамдарын одоно бузгандыгы аныкталды. Бирок ага карабастан шайлоого катыштырууга бардык аракеттер көрүлүп жатат дешет. Бул тууралуу саясатчылар төмөндөгүдөй ойлорун билдиришти. Мыйзам барына бирдей жана аны аткарууга милдеттүүбүз. Эгер КСДП-нын талапкерлерин каттоодо одоно мыйзам бузуулар такталып, ал аныкталганына карабай катышууга бел байлап, күч колдонулуп жатканы анык болсо, анда ал шайлоону мыйзамдуу деп айтууга болбойт. Мындай жыйынтыктан кийин референдум таза өттү деп айтууга болбойт. Бардыгы мыйзам чегинде каралышы шарт. Анан аймактык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүн мажбурлап кайрадан калыбына келтирсе, анда бул шайлоо шайлоо эмес болот. Референдум референдум эмес болот. Ошон үчүн мыйзам чегинде укуктук, адилеттүү баа берилиши керек. Кыргыз Республикасынын конституциясында ар бир жаран шайлоого жана шайланууга укуктуу деп турат. Ошого улай Кыргыз Республикасынын ар бир жараны бирдей укукта экендиги да белгиленген. Эмне үчүн КСДП партиясына өзгөчө, башка партияларга бөлөкчө мамиле жасалышы керек? Мындай мыйзам бузуулар менен өткөн шайлоонун кимге кереги бар? Же бийликтин КСДП партиясына мыйзамда өзүнчө өбөлгөлөр түзүлгөнбү? Атажурт партиясы шайлоого катышып жатышкан башка да партияларга кайрылабыз. Мындай мыйзам бузууларга чогуу каршы турууга, мыйзам үстөмдүгүн колдонууга чакырабыз. КСДП партиясынын мындай одоно мыйзам бузуу менен шайлоого баратышы өтө одоно көрүнүш деп эсептейм. Биз кайра эле эски тейибизге түшүп, бийлик десе мыйзамды да аттап кеткен арсыздыкка жол бербешибиз керек деп ойлойм. Төмөнкү документтер борбордук шайлоо комиссиясына жөнөтүлүптүр. Эгер борбордук шайлоо комиссиясы мындай көрүнүштөргө көз жума турган болсо, анда бул өтүп жаткан шайлоо, керек болсо референдум мыйзамсыз деп табылат.